Саламатсыздарбы, назарыңыздарда сайтқа бар түрмөгү, аны менен мен Айбек Үсөнұлы таныстырам. Чүй облусуна караштуу Сокулук районундагы Новопавловка айылынан мыйзамсыз негизде химиялык заттарды чыгарган цех аныкталды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынан кабарлашты. Билдирмеге караганда экологиялык жана техникалык коопсуздук инспекциясынын жардамы менен Киров көчөсүндө чычкандар менен келемиштерди жок кылуучу каражаттарды чыгарган үй табылган. Аталган үйдүн короосунан канистрлер алынды. Алардын ичинде дары же ууга окшогон суюктук болгон. Короонун айланасында химиялык заттын жети чыгып турду деп айтылат маалыматта. Ысык-Көл облустук милициясына гараждан Audi 80 үлгүсүндөгү автоунамды айдап качты деген арыз менен эркек киши кайрылган. Укук коргоо кызматкерлери машинаны караколдун чет жагынан табышкан. Шектүү катары арыз ээсинин 17 жаштагы небереси кармалган. Мындан сырткары милицияга ушундай эле факты менен дагы бир арыз келип түшкөн. Арыз ээсинин айтымында унаа оңдоочу жайда токтоп турган Nissan Terrana үлгүсүндөгү машинаны белгисиз адамдар уурдап кеткен. Автоунаа Аксуу районунун Теплоключенко айылында табылган. Шектүү Каракол шаарынын тургуну болуп чыкты. Ал мурда уурулук үчүн соттолгон. Ош шаарында зоологиялык дүкөндүн сатуучусун бычактап өлтүргөн адам кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда 1 ноябрь күнү кечки саат 9:00 чамасында Ош шаардык ички иштер бөлүмүнүн нөөмөт бөлүмүнө шаардык оорукананын дарыгери Ош шаарынын 36 жаштагы тургуну миздүү буюм менен жаракат алып түшкөнүн билдирген. Окуя Курманжан Датка көчөсүндөгү зоо дүкөндүн жанында болгон. 1 ноябрь күнү кечки саат 7:30 чамасында Курманжан Датка көчөсүндө жайгашкан зоо дүкөндүн ээси менен дүкөндү ижарага алып иштетип жаткан жарандын ортосунда пикир келишпестик жаралып, дүкөн ээси өзүнүн жанында алып жүргөн ашкана бычагы менен көкүрөк тушка атайын сайып жиберген. Ош шаардык соту тарабынан шектүүнүн баш коргоо чарасы каралып, 2 айга камак алынды. Парламенттеги Кыргызстан фракциясынын депутаты Азизбек Турсунбаев Клоп басылмасынын журналистине орой жооп бергендиги социалдык тармактарда талкууга түштү. Журналист Айзерек Иманалиеванын «Сиз парктан жерди мыйзамсыз алгансызбы? Бул боюнча эмне айта аласыз?» деген суроосуна депутат «Барчары» деп жооп берген. Эл өкүлдөрүнүн мындай мамилеси социалдык тармактын айрым колдонуучулары сындап жатышат. Чүй районундагы Калгул айылында авариялык абалга кептелген Оңолбаев атындагы мектептин окуучулары фельдшердик акушердик пунктта окуп жатышат. Билим берүү жана илим министри Каныбек Исаков 4 ноябрда райондогу мектептердин абалын көрүп, аталган айылга да барганын министрликтин басма сөз кызматы кабарлады. Эскирген мектептин имараты 1929 жылы курулган, 150 окуучу билим алат. Министр эл аралык фонддордун жардамы менен жаңы имарат курууга аракет жасаларын билдирди. Кыргызстанда жыл сайын сентябрда бир катар жаңы мектептер ачылат. Ушул тапта мамлекеттик жана муниципалдык 2139, жекеменчик 126 мектеп бар. Окуучулардын саны 1 миллиондон ашуу деп эсептелген. Сайтка бар түрмөгүн жыйынтыктайбыз. Эскерте кетсек, сайттардан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооптуу эмес. Саламат болуңуздар.